Referendumdu дайындоо тууралуу мыйзам долбоорун экинчи окууда кароодо демилгечилер бүткүл элдик шайлоону 4-үндө эмес 11 декабрда өткөрүүнү сунуштады. Анткени ошол күнү жергиликтүү кеңештерге шайлоо белгиленген. Документти талкуулоо учурунда конституциялык реформага каршылар катуу даярданып келгени байкалды. Атамекенчилер 2012 жылы жогорку сот баш мыйзамга өзгөртүү киргизүүгө тыюу салганын айтып, Фемида өкүлдөрүнүн чечими кынтыксыз аткарылууга тийиш деп чыгышты. Токтайым Үмөталиева дуа арзы боюнча биринчи инстанция, экинчи инстанция, үчүнчү инстанция жогорку сотко чейин карап, жогорку соттун чечими бар. Конституция подмена болгон эмес, конституция иштеп атат жана бул конституцияны өзгөртүүгө болбойт деп жазып турат. Жогорку соттун чечими бар. Я не знаю. Жогорку сот мындай чечимди эмненин негизинде кабыл алганын жана сиз аны сөзмө-сөз айтып жатасызбы билбейм. Адатта сот чечимди доо арызынын алкагында гана кабыл алары белгилүү. Токтайым Үмүтәлиева эмне талап кылып кайрылганы тууралуу да кабарым жок. Ошон үчүн келиңиз чечимди жакшылап карап чыгайлы. Ошондой эле депутаттар өткөн аптада Конституциялык палатанын чыгарган чечим менен бүгүнкү сунушталып жаткан документ шайкеш келбей калган деп чыгышты. Анткени конституцияда референдумга мыйзам коюлушу керек деп жазылган. Бирок азырынча баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу документ 3 окууда кабыл алына элек. Мындайча айтканда мыйзам долбоору мыйзам статусуна ээ эмес. Ал эми референдумду дайындоо тууралуу документтин 2 окуудагы вариантында конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзамы деп жазылып калыптыр. В решении Конституционной палаты Конституциялык палатанын чечиминде референдумга мыйзам алып чыгарылышы керек деп так даана жазылып турат. Эгер конституциялык мыйзамдар боюнча комитет Конституциялык палатанын чечимин тоготпой койсо, бул чоң жаңжал болот. Эгерде биз бүгүн мыйзам долбоору деп жазсак, анда референдумда кыргызстандыктар мыйзам долбоорун кабыл алып берет. Биз мыйзам долбоору менен жашап калабыз. Ошондуктан ал мыйзам болуш керек. Бул жерден эми шылтоо да жок да. Мындай тигинде деп айтканчы, мына факты турат. Кашкайып турат. Өткөндө биз биринчи окууда кабыл алганда сессия пленардык заседанияда стенограмманын баарын бул деген нактап подлогушул болуп атат да. Башка редакцияны кабыл алсак, бүгүн кайра экинчи окуудан келип туруп башка кылып кайра авторлор мындай деп атса. Бирок биз дагы чала ала окуганды билебиз. Мындай кичине сүйлөгөндө да кичине бир сыйлап сүйлөйлү. Бул жерде мен дагы жолугу айталайын. Мындай окуйлу. Эми ким кандай каалаганын окуп атат да. Ким эмнени көргүсү келсе ошону окуп атат. Бүгүн эгерде жогорку кеңеш менен мыйзам кабыл алган болсо, мына ошону чыгарып атсак закон болот. Ал эми бүгүн биз референдумга чыгарып атабыз. Законопроектти чыгарып атабыз. Ошон үчүн бул жерде эч проблема жок. Элге долбоор деп алып чыгышыбыз керекпи же мыйзам деп алып чыгышыбыз керекпи? Биз бир эле жолубуз бар, конституция жазылган, мыйзам деп эле алып чыгышыбыз керек. Долбоор деп алып чыга албайбыз элге. Конституция жазылып туруп, мыйзам деп эле. Бирок проекту закона о назначении референдума по закону деп бул туура эле айтылып атат бул жерде. Закондун мыйзамдын аты элге алып чыккан. Закон о назначении референдума по закону Кыргызской Республики деп атат. Туура эле жазылып атат. А бунун алдында жазылган проекту закону талаш тартыш жок бул жерде. Жана 114-чү бөлүмдө ушул конституцияга өзгөртүүлөр киргизүү жөнүндө мыйзам жогорку кеңеш тарабынан дайындалат деп атат. Ушул мыйзам. Ошон үчүн бүгүнкү биздин алдыбызга алып чыккан мыйзам долбоорунун аты туура эле кетип атат. О назначении референдума по закону. Бул процедуралык маселени депутаттар 2 сааттан ашык талкуулап, бирок бир пикир табылбай жатканда комитет 4 сааттык тыныгуу алууга аргасыз болду. Танаписттен кийин чогулган депутаттар талкууну улантпастан дароо добуш берүүгө өтүштү. Анда бюллетенге конституцияга киргизилип жаткан ар бир өзгөртүүнү көрсөтүү жана мыйзам деген сөздүн ордуна долбоор тиркелет деп киргизүү сунуштары колдоо тапкан жок. Документ биринчи окуудагы варианты боюнча референдумга коюлмай болду. Референдумга биз ошол бюллетенге формулировка киргизгенде Кыргыз Республикасынын конституциясына өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам киргизилет. Жогорку кеңештин депутаттары сунуштаган мыйзамдын долбоору боюнча деп киргизилет. Референдум дайындоо тууралуу мыйзам долбоору эми эртең парламенттин жалпы жыйынында каралып, экинчи окууга добуш берүүгө жөнөтүлөт. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС.